Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандык жердеш мекендештерим! Мен аты жөнүм Чыңгыз Капаров, Кыргыз Республикасынын сегизинчи чакырылышына Жогорку Кеңешке талапкермин. Ооба, мени үгүт ишине жибербей коюшту, туура. Бирок ошого карабай эле мен азыр Бишкек шаарынан чыга албасам дагы, Бишкек Нарын автовокзалына, мына артымда турат, келип, ошол келген такси, автобустагы Ак Тал районунун, Нарын районунун, Ат Башы районунун, Нарын шаарынан келген адамдарга өзүмдүн үгүтүмдү кылып атам. Анткени Нарынга мүмкүндүк берген жок да мага ушул жерден ар бир адам менен сүйлөшүп, жеке мындай сунуштарды айтып, программамды айтып чуркап жүрөм. Сиздер да ушул мага бөлүшүп, жардам бериңиздер. Эми элибиз туура тандаса экен, ар бир шайлоочу кандидатты туура, эртең өкүнбөгүдөй татыктуу кандидатты тандасаңыздар, ошондо гана жаркын келечек, жакшы жашоо болот. Урматтуу мекендештер, бир арзыбаган бир 20 күндүк акчага сатылбай, айлыкка бир 20-30 миңге же 2000 сомго сатылбай, балдардын келечеги үчүн туура тандаңыздар, сиздерден сураныч. Анан ушул Ак Тал району, Ат Башы району, Нарын району, Нарын шаарында тааныштарыңыз, жакындарыңыз, туугандарыңыз болсо, сиздер дагы мындай ыктыярдуу айтып, түшүндүрүп, Кыргызстан боюнча негизи эле туура тандагыла балдардын келечеги үчүн деп айтып турушуңуздарды сиздерден суранам. Мен ошол автовокзалда жүрөм үгүт кылып, саат 10го чейин убактым бар. Мен дагы бир нерсени айтып коеюн: Кыргызстан боюнча болгон 467 кандидатка, туугандар, мамлекеттик телеканалдардан 5 мүнөттүк кайрылуу берет, андан сырткары дебат берет. Убакыт мурун 10 мүнөт болчу, азыр 5 мүнөттүк. Менин кайрылуум Нарын райондук, Нарын областтык телевидениясына түшүш керек болчу. Мен ага видео кайрылуу кылып жибергем өздөрү суранганынан, 5 мүнөттүк, бирок аны да чыгарышкан жок. Себеби эми мен барбаганым элге айттым да, эмне үчүн бара албай атам, башка жагын айтып атсам, мындай болбойт, антип сүйлөбөңүз, мынтип сүйлөбөңүз деп. Кыскасы, 466сына берсе, мага кайрылууга да берген жок. Бирок ошого бербесе дагы мейли, эми дебатка чыгарбаса дагы, эми эл көрүп турат, калыс кыргызстандык элим, кайдыгер болбой меникин бөлүшүп коюңуздар. Мен үгүт кылып жүрөм, мен мыйзамдуу катышып баратам. Баарына Кудайдын буйругу. Кудайым буйруса, касиеттүү кыргыз элим, адилеттүүлүктү, чындыкты сүйгөн элибиз колдоп берсе, биз утуп келебиз. Азыр мага терең ыраазымын, элге Кыргызстандын болгон жеринен чалып атышат жана сырттагы мигранттар да чалып, бизди ийгилик каалап атат. Эң негизгиси, мен күбөлүк алып, мыйзамдуу катышып баратам, мыйзамдуу. Ошондуктан жапа тырмак мени колдоп бериңиздер, урматтуу Нарын район, Ак Тал районунун, Ат Башы районунун, Нарын шаарынын тургундары, шайлоочулары. Башыңыздарды жерге салып калбай тургандай, эртең биздин шайлаган депутат парламенттен, Жогорку Кеңештен силердин таламыңар талаша тургандай, жалпы кыргызстандыктарды, анын ичинде ошол менин шайлоочуларым сыймыктана тургандай депутатты шайлашыңыздарга терең ишенемин. Сиздерден сураныч. Менин номурум 8 бюллетендеги, аты жөнүм Чыңгыз Капаров. Саламатта туруңуздар, мен байланышып турам. Азыр үгүт кылып жүрөм автовокзалда, Бишкек Нарын автовокзалында.